Бир кылымдык тажрыйбаны арттыруу менен улам жаңы өзгөрүүлөрдү өнүгүү этаптарында сапарын улап келе жаткан Ош мамлекеттик педагогика университетинин тарыхы абдан терең жана мазмундуу. Анын бай тарыхын 20 жылдык ишмердүүлүгү менен окуу жайда филологиялык багыттагы адистерди даярдаган Кыргыз-Россия факультети толуктайт. Кыргыз-Россия факультети мындан туура 20 жыл мурун келечекке ишенимдүү караган жаштарга билим берүү миссиясын алдыга коюп, дал ошол күндөн тарта миңдеген кесип ээлерин даярдап, ынтымактуу эмгек жамааттын күжүрмөн эмгеги менен ишмердүүлүк жүргүзүп келүүдө. Факультеттин декандык кызматын эң алгач 2003 жылы Оңгефук Надежда Константиновна, 2008 жылдан тарта доцент Ташполот Жороев, 2010 жылдан баштап педагогика илимдеринин кандидаты Инабат Даменова жетектеген. Ал эми соңку 2014 жылдан бери факультет филология илимдеринин кандидаты доцент Шамир Моңдошевдин жетекчилигинде иш алып барууда. Учурда факультетте студенттерге билим берүүдө жалпы 40тан ашуун окутуучу 2 кафедрада ишмердүүлүк жүргүзүшөт. Алгачкысы дүйнөлүк тилдер кафедрасы. Мында орус тили жана адабияты боюнча адистер даярдалат. Курамында бир илимдин доктору, 6 улуг окутуучу, кандидат жана доценттер окутуучулар иш алып барышат. Кафедраны 2003 жылы түзүлгөн күндөн тарта Рахима Караева жетектеп, бул учурда жамаат алыскы аймактардагы мектептерди орус тилин өз деңгээлинде өздөштүргөн мугалимдер менен камсыз кылуу көйгөйүнүн үстүндө максаттуу иш алып барышкан. Андан кийин кафедранын башчылыгында Айдын Кайназарова, Неля Бекмухамедова эмгектенсе, 2009-2019 жылдары Жамиля Мурзалиева иш алып барган. Анын тушунда кафедранын илимий потенциалынын өсүү деңгээли жолго коюла баштаган. Ал эми 2019 жылдан бери кафедра Таалайбек Торошевдин жетекчилигинде иш жүргүзүп, бир канча окутуу программаларында жаңылануулар жүрүп, окутуучулардын иш алып баруусуна, студенттердин мобилдүүлүк программаларына өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Ал эми кыргыз тили жана адабияты кафедрасында учурда 2 илимдин доктору, 6 илимдин кандидаты, доценттер, окутуучулар жана магистранттардан куралган жамаат эмгектенет. Кафедраны кыргыз тилчилер тобу өз алдынча секция болуп иштеп жүргөн учурдан 2005 жылга чейин Шамир Моңдошев жетектеп турган. Аны улай 2005-2006 окуу жылында Гулина Жамгырчеева, 2006-2007 окуу жылында Нурмамат Тургунбаев жетекчи болсо, 2007-2008 окуу жылында ошол кездеги окуу жайдын ректору Каныбек Исаков кафедра башчылык кызматты 1 жылдай аркалаган. Андан кийин бул кызматка улуг окутуучу Калипа Жаанбаева дайындалып, 2019 жылга чейин өсүрүлүү эмгектенген. Анын учурунда акын жазуучулар менен жолугушуулар, конук лекциялар байма-бай уюштурулуп, жамааттын илимий өнүгүүсү да жолго коюла баштаган. Ал эми 2019-2020 окуу жылынын ноябрь айында окуу жайдын окумуштуулар кеңешинде конкурстук негизде кафедранын башчылык кызматына филология илимдеринин кандидаты доцент Жаннат Жумаева дайындалган. Учурда кафедрада маданий илимий багыттагы иш-чаралар өз максатында ишке ашып келүүдө. Факультеттин илимий деңгээли улам замандын талабына ылайык өнүгүү жолуна түшүп, илимдин кандидаттарынын катарын Шамир Моңдошев, Кундуз Миңбаева, Таалайбек Торошев, Тинатин Оморова, Жаннат Жумаева, Нургуль Танаева жана Айдын Токтосунова толуктайт. Ал эми алдыда Бактыгүл Матисаева, Гүлбара Көлбаева, Эмиль Абдувалиевтер кандидаттык диссертациясын коргоо алдында турушат. Бул менен катар факультеттин илимий потенциалынын жогорулашына Мусабек Сатыбалдиев, Бактыгүл Матисаева баш болгон окутуучулар эл аралык долбоорлорго катышуу менен өзгөчө салым кошуп келишүүдө. Анын катарында окутуучулардын илимий усулдук окуу китептери, монографиялары, окуу усулдук колдонмолору, макалалары да байма-бай жарык көрүп, студенттерге билим берүүдө жана өз билимдерин жогорулатууда максаттуу колдонулуп келүүдө. Ошондой эле факультетте алга сүрөгөн мыкты студенттери Тазагүл Каримбаева, Нургуль Таир кызы, Гүлнур Тынчтыкбек кызы, Бектурали Самидин уулу Аида Табаева жана Бегимай Марлис кызы президенттин Үмүт стипендиясынын ээси болушкан.
Кыргыз-Россия факультетінің 20 жылдық мааракесинин урматына 1 айлық жарыяланып, анын алкагында өткөрүлгөн түрдүү саамалыктардын тизмегин тартуулайбыз. Эң алгач мааракенин ачылуу азиминде факультеттин талантты студенттеринин эмгектеринин көргөзмө уюштурулуп, 1 айлык саамалык старт алды. Азыркы мезгилде ушул факультетте жылдан жылга студенттерибиз көбөйүп, өзгөчөлүгү активдүү студенттердин келип аткандыгы бизди абдан кубандырат. Мына өзгөчө азыр көрдүңүздөр, биздин мына бүтүрүүчүлөрүбүз Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата көрүп атасыздар, ар бир чыгармадан жакшынакай образ жаратып, ошол образдарды жакшынакай формалар менен, жакшынакай өздөрүнүн боелгон түстөрү менен ушул жерди мен ойлойм мындай толуктап турат. Аны улай студенттер үчүн лингвистикалык окуулар аталышында конок лекциялар уюштурулду. Лекциянын алгачкы коногу филология илимдеринин кандидаты Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук университетинин окутуучусу Зарылкан Алымбаева болуп, ал 4-курстун студенттерине стилистика, стилдик боек жана анын көркөм тексттеги кызматы деген аталышта лекция окуду. 28 ноябрь күнү филология илимдеринин доктору профессор Ибраим Абдубалиев сөздөрдү түркүмдөргө ажыратуу принциптери аталышында адистиктин студенттерине лекция окуду. Кезектеги конок лекция Ош мамлекеттик университетинин квалификацияны жогорулатуу борборунун директору, педагог илимдеринин кандидаты доцент Ташболот Жороев жумшак көндүмдөрдү өнүктүрүү сабактары уюштуруу өткөрүү деген аталышта лекция өтүп берди. Ош мамлекеттик университетинин доценти, тарых илимдеринин кандидаты Абдимиталип Мырзахметов 1-2 курстун студенттерине кыргыздардын орнитологиялык түшүнүктөрүнүн макал каттарда камтылышы деген темада лекция окуду. Бул менен катар Ош мамлекеттик университетинин окутуучусу, филология илимдеринин доктору Венера Сабирова лингвистика боюнча орус тили адистигинин студенттерине лекция өттү. 30 ноябрь күнү факультеттин профессордук окутуучулук курамына университеттин информатика жана жаңы маалыматтар технологиясы кафедрасынын окутуучулары Кулепа Бердибекова жана Айсара Ырысбаева тарабынан санарип сабак аталышындагы жаңы технологиялар боюнча семинар уюштурулду. 6 декабрь күнү Кыргызстан менен Россиянын билим берүү тармагындагы кызматташтыгынын заманбап тенденциялары деген аталышта эл аралык илимий-практикалык конференция болуп өттү. 8 декабрь күнү залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата дүйнөлүк тилдер кафедрасы тарабынан таланттуу студенттердин коштоосунда адабий кече уюштурулду. Кезектеги иш-чара жогорку окуу жайлар жана мектеп аталышында болуп, мында Ош шаарындагы номер 52 Кыргыз-Түрк достугу мектеп-лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Илгиз Шамырзаев окутуунун жаңы технологиялары боюнча мастер-класс өтүп берди. Мындан сырткары дене тарбия факультети менен биргеликте Дениз Ак жашоо аталышында окутуучулардын эстафетасы өттү. 12 декабрь күнү Улуттук адабият күнүн отурулай аталган 1 айлыктын алкагында Кыргыз адабияты жана Айтматов аталышында адабий музыкалык кече уюштурулуп, жазуучунун чыгармаларынан сахналык көрүнүштөр тартууланды. Бул менен бирге факультеттин сыймыктуу бүтүрүүчүлөрү менен жолугушуулар уюштурулду.